Жылдын аягында ар бир адам эле өзүнүн өтүп кеткен жылы жөнүндө анализ кылып карайт да: бул жылым кандай өттү, жакшы өттү, жаман өттү, ойлогон ойлорум аткарылдыбы, аткарылбай калдыбы, аткарылбай калса, эмнеге аткарылбай калды деп. Сизде да ошондой анализдер болуп турабы? Эгерде сиз өзүңүздүн оюңуздагыдай бул жылыңыз болбой калса, өтпөй калса, анда дагы ойлоруңуздар барбы? Келаткан жылда бир жакшы жыл болсун, келаткан жылда мындай кылам, тигиндей кылам деп аябай көп максаттарды коюп жаткан болсоңуз, мына менин ушундай катталуучуларым үчүн өтө сонун жаңылык бар. Баардыгыңыздар билгендей, мен «Жашоомду жаңы барактан баштаймын» деген абдан сонун авторлук тренингим бар. Мына ушул тренинг аркылуу миңдеген адамдардын жашоолору өзгөрдү. «Жашоомду жаңы барактан баштайм» деген менин тренингимдин жаңы версиясы жарыкка чыкканы турат. 15-декабрдан баштап 15 күндүк тренинг сиздердин чындыгында эле жашооңуздарды өзгөртөт. Эгерде сиз 24-жылдан баштап жашоого болгон көз карашыңыз, жашоого болгон максатыңыз, жашоого болгон кадамдарыңыз жаңыдан болсун деп, сиз жаңы жашоо баштагыңыз келсе, анда тезирээк ушул тренингке катталыңыз. Анда эмесе күтөбүз, келиңиздер, жаңы жашоого бирге аттаналы.